Урматтуу оштук туугандар, баарыңыздар кош келипсиздер, урматтуу коноктор, кош келипсиздер. Биринчиден, ушул семинарды уюштуруп аткан уюштуруучуларга, алып баруучуларга терең ыраазычылык билдирем. Эми өзүм жөнүндө айта турган болсом, менин атым Сейдалы, фамилиям Султанмуратов, жашым 22де, өзүм Ош областынын Чоң Алай районунан болом, жөнөкөй үй бүлөнүн баласымын. Өзү беш бир тууганмын, үч уул, эки кызбыз. Өзүм ошол айыл жеринде чоңоюп өскөн баламын. Мектепте 9 жыл окуп, окууну бүткөндөн кийин Бишкек шаарындагы Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин төртүнчү корпусун аяктап, кесибим боюнча маркетологмун. Окууну 3 жыл окуп бүткөндөн кийин Москва шаарына барып, Москвада бир жыл эмгектенип келдим. Москвадан келгенден кийин именно ушул компания менен тааныштым. Мен өзү буга чейин мындай компанияга бир дагы жолу иштеген эмесмин, сетевой маркетинг боюнча, сеть боюнча вообще түшүнүгүм жок эле, билимим жок эле, эч кандай тажрыйбам жок эле. Именно ушул компанияны мага көрсөткөн бул жерде өзүмдүн жетекчим, жаш семейный пара, азыркы учурда Кыргызстандагы эң ийгиликтүү лидерлердин катарын толуктаган, компанияда чоң команданы жетектеп, азыркы учурда ийгиликтүү иш алып барып аткан, менин сыймыктануу менен айткан менин спонсорум Бактыбаев Абылкасым, Кожошо Жаңыл. Мен бул кишилерге баарыңыздардан салам, кол чаап. Сиздерге аябай терең ыраазычылык билдирем. Именно жаштыгыма карабай, биринчи мен бул компанияга 19 жашымда келгенмин. Мен сеть боюнча, ошол жана айтып кеткендей эле, эч кандай түшүнүгүм жок болчу. Аябай жаш бала болгонум үчүн жашоомдо аябай чоң иштер жасаган эмесмин. Именно ушул эки семейный пара мени жетелеп, туура багыт берип, ар дайым туура наставление берип, жол көрсөтүп келе жаткан ушул менин жетекчим Бактыбаев Абылкасым, Кожошо Жаңыл. Бул кишилер ар дайым сүйлөгөн сөздөрү менен жасаган иштери менен бизге пример. Бул киши ар дайым адамдык мамилени жогору коет, өзүнүн сүйлөгөн сөздөрү менен бизге пример. Жана жогорку спонсорубуз Манасбаев Азамат, Алтынай, Савли Байекенова, Эрмек Бухаршин, Майра Омарова, именно ушуларга да терең ыраазычылык билдирем. Алар бул жерде азыркы мезгилде жок. Бул кишини көргөн адамдар бар. Ушул кишилер ар дайым бизге Ошко келип жардам берип турат. И андан сырткары Астанага биз барганда ар дайым жылуу тосуп алып, бизге жакшы мамиле кылып, неме кылып турат да. Эми мен бул компанияны 3 жылдан бери эмнени басып, азыр эми эмне үчүн мен менеджер статусуна жетип отурам? Биринчиден, бул жерде менеджерди менеджер болгон гана адам билет. Бул вообще сетевой бизнесте түшүнүгү жок адамдар үчүн сиздерге айткым келет болгону, ким сиздер азыр бул жака чакырса, ошол адамдар менен кайрадан сүйлөшүп, түшүнбөгөн суроолоруңуздарды берип, ошолорго жана ишенгенче и иш жасаш керек болот. Өзүңүздөргө баары бир убакыт керек болот. Мен азыркындай деңгээлге спонсорлордун жардамы менен, андан сырткары семинарларга баруу менен жетип отурам. Мен ар дайым Астанадагы семинарларга, Алматыдагы, Бишкектеги семинарларга калтырбай всегда катышам. Ушундай семинарларда всегда болгонго аракет кылам, себеби любой тармактын ээси болуш үчүн, любой кесиптин ээси болуш үчүн адамга билим керек болот, ар дайым өсүү керек болот, эгер ошол адам чоң ийгиликке жеткизсе. Мен мындай семинарды эч качан өткөрбөй, дайыма не только өзүм менен эмес, бир качан команда менен катышканга аракет кылам. Кудай буйруп, мына быйылкы жылы Венгрияна кетип атам эртең октябрда, спонсорлор менен, команда менен кетип атабыз. Ал жерде мен билем, что аябай күчтүү болот. Ал жерде биздин жогорку, баардыгы, ушул жерде отурган баарыбыздын жогорку спонсорубуз Атилла, Каталин Гидафалый деген семейный пара. Азыр именно ушул кишилердин системасы менен баардыгыбыз ийгиликке жетип отурабыз. Эми өзүм теңдүү жаштарга кайрылгым келет да. Биринчиден, өзүңүздөргө ишениңиздер. Экинчиден, офиске каждый день келиңиздер. Семинар болсо, ар дайым ошол семинарга катышыңыздар. Ийгиликтин сыры вот ушунда. Постоянство деп коет, ар дайым туруктуу болуңуздар. Анан ушул жерде анча мынча адамдар бар, кээ бир адамдар менеджер болгусу келет, бирок офиске каждый день келбейт. Менеджер болгусу келет, семинарга баргысы келбейт да. Вот ушундай адамдарга айткым келет да: всегда семинарга барып, офиске келип, спонсоруңуздар менен байланышып жүрсөңүздөр, сөзсүз түрдө сиздер дагы көздөгөн максаттарыңыздарга жетесиздер. Жана өзүмдүн командама да терең ыраазычылык билдирем, себеби бул баардык ийгилик команданын жардамы менен жасалат, спонсорлордун жардамы менен жасалат. Андан сырткары, командный игра деп коет. Мен бул жерде сыймыктануу менен айта алам: Садык кызы Аида, Бактыбаева Максат. Мен бул кишилерге ушундай сценада ыраазычылык билдиргим келет. Именно сиздерге чоң рахмат, ар дайым колдоп келесиздер. Мендеги сөздөр баардыгы ушул. Баарыңыздарга ийгилик, ийгиликтүү болуңуздар. Чоң рахмат көңүлүңүздөргө. Спонсорлор куттуктайбыз. Күнгөйгөн кол чабуулар. Жашы 22де, менеджер статусунда. Кыргызстандагы эң жаш менеджер.